Саламатсыздарбы, күнгө шаршемби Супер ТВда Серепкейжи сайтынан алынган саат 11:00 карата учурдун актуалдуу, маанилүү акыркы жаңылыктары менен тааныштырабыз. Кечээ 11 апрелде Анкара шаарында маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Кайрат Иманалиев Түркия мамлекетинин маданият жана туризм министри Мехмет Нури Эрсой менен эки тараптуу жолугушуу өттү. Бул тууралуу министрликтин басма сөз кызматынан билдиришти. Жолугушууда буга чейинки эки өлкө ортосундагы маданий байланыштар талкууланып, кызматташуунун жаңы тараптарын камтыган келишимге кол коюу тууралуу макулдашылды. Түркияда Кыргыз өлкөсүнүн, андан соң Түркиянын Кыргыз өлкөсүндөгү маданият күндөрүн белгилөөнүн иш планын иштеп чыгуу тапшырмасы эки тараптын тийиштүү бөлүмдөрүнө тапшырылды. Ошондой эле кино жана театр багыттары боюнча тажрыйба алмашуу жана таанытуу максатындагы иш-чаралар жандантылып, жаңы баскычка көтөрүүгө эки тарап тең кызыктар экенин билдиришти. Пандемия экономикага өтө терс, күчтүү сокку урду. Туристтер жок, көп жумуш орундар бош турат. Бирок сабыр кылалы, кайдыгер болбойлу буйруса жакшы турмушта келет. Мындай оюн Финполдун мурунку жетекчиси, учурда Ысык Көл облусунун прокурору Сыймык Жапыкеев Фейсбуктагы баракчасына жазды. Ал орозо айында колдон келишинче бири-бирибизге жардам берүүгө, бири-бирибизге зомбулук көрсөтпөөгө чакырды. Урматтуу достор, барыңарды орозо айы менен куттуктайм, ыйман жүрөгүбүзгө кирсин. Биз негизи эле Кудай колдогон элбиз. Кыргыз элинен суранып кайрылат элем. Ушул айда колдон келишинче бири-бирибизге өзгөчө жардам берели. Кылмыш кылбай, бири-бирибизди сабап зомбулук көрсөтпөйлү. Орозо болбосо да зомбулук көрсөтпөсөк. Достор, интернетте ачсак эле тигинтти муунтуп салды, өлтүрүп салды, үй бүлөлүк зомбулук эле, башка эч нерсе жок. Кыргыз элим каяка баратабыз? Бүт жерде эле интрига, ушак басмырлоо, бузукулук, жөн үй бүлө да кура албай, жөн үйлөнө албай, ала качмай, болбой калса өлтүрүп салмай, мас болуп жол кырсыгына кабылмай. Достор, мунун баарын токтотуш керек. Түшүнөм, пандемия экономикага өтө терс, күчтүү сокку урду. Туристтер жок, көп жумуш орундар бош турат. Бирок сабыр кылалы, кайдыгер болбойлу. Жакшы турмушта келет буйруса, деп жазды ал. Буга чейин басылмалардын бири Сыймык Жапыкеев Финполдогу креслосунун ордуна башка жумуш издей баштаганын, Ысык Көл облусундагы эмгек жамаат Жапыкеевди кабыл албай койгону тымызын айтылып келгенин, ал чоң кызматты эңсеп турганын, жакын арада аны чоң кызматтан көрүшүбүз мүмкүн экендигин айтышкан эле. Чүй облусунун ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери унаа уурдоого шектүүлөрдү кармады. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. 5 апрель күнү Жайыл райондук ички иштер башкармалыгына 56 жаштагы Жаран арыз менен кайрылган. Ал 4 апрелден 5 апрелге караган түнү Honda Concerto үлгүсүндөгү автоунаасын белгисиз бирөөлөр уурдап кетишкен деп билдирген. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазык кодекстин 206 беренеси боюнча катталып, сотко чейинки өндүрүш иштери башталган. Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын жана Жайыл райондук ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматынын кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын натыйжасында 19 жаштагы жана 25 жаштагы жарандар кармалды. Алдын ала маалыматтар боюнча кылмышка шектүүлөр унааны уурдап, тетиктерин чачып, сатуу үчүн Бишкек шаарын көздөй бет алышкан. Белгисиз себептерден улам жолдон автоунаа күйүп кеткен. Алар унаадагы өрттү өчүрө алышпай, аны унаа токтотуучу жайлардын бирине токтотуп, өздөрү качып кеткени маалым болгон. Милиция кызматкерлери тарабынан автоунаа күйгөн абалда табылган. Сотко чейинки өндүрүш иштери улантылууда. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги Кыргызстандын бардык аймактарында убактылуу эмдөө жайлары ачылганын билдирди. Чүй облусунда 8 жерде ачылган, Бишкек шаарында 7 жерде, Ош шаарында 2 эмдөөчү жай. Ал эми калган облустардагы эмдөө пункттарынын так адрестерин Серепкейжи сайтынан окуп алсаңыз болот. Белгилей кетсек, министрлик учурда вакцинаны медиктер, мугалимдер жана күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери алып жатканын белгиледи. Элдин бийликке деген ишеничи төмөндөп кеткен. Эми ал ишеничти кайтаруу үчүн көп эмгек керек. Бул тууралуу укук коргоочу Турсунбек Акун биринчи радионун эфиринде угармандын суроосуна жооп берип жатып билдирди. Анын айтымында өлкөнүн бийлиги бир колго топтолуп жатат. Ошондой эле азыркы бийликтин колу жер-жерлерге жете элек. Мени кошоматчылык кылып жатат деп ойлобоңуздар, бирок бийлик келип, акимдерге аттестация өткөрдү. Аттестациядан көп өтпөй калды. Тааныш билиш балким шаарда бар. Жер-жерлерге азыркы бийликтин колу жете элек.
Азыркы президенттин жарлыгы менен кызматка отуруп алгандар четинен кетип жатышат, анткени алар эч нерсе билишпейт. Негизинен туугандарды, балдарын кызматка алып келген туура эмес. Бул эми президенттен көз каранды болот. Өлкөнүн бийлиги бир колго топтолуп жатат. Туугандарын алып келип алгандарды жазалаш керек. Атка минерлер өзүлөрү жегени аз келгенсип, бөлтүрүктөрүн дагы өстүрүп атышат. Бул такыр эле туура эмес көрүнүш, деди ал. Бишкекте түндө көпүрөнүн алдынан аял кишинин жансыз денеси табылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда, Ички иштер министрлигинин 102 кызматына Кийизбаева жана 7 апрель көчөлөрүндөгү көпүрөнүн алдында аялдын жансыз денеси жатканы тууралуу маалымат келип түшкөн. Айтылган дарекке Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери барып, жансыз денени көпүрөнүн алдынан алып чыгуу иштерин жүргүзүшкөн. 5 куткаруучу сөйүктүү милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Учурда окуянын чоо жайы иликтенип жатат. Ушул жана башка жаңылыктарды Серепкейжи сайтына кирип окуп тааныша аласыздар. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын.